Туугандар, жалпыңыздарга ассаламу алейкум. Биздин YouTube көрүүчүлөр, Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыста иштеп жүргөн мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 2024 жылдын 13 июнь күнү болуп калды. Апта күнгө бейшемби, сааттын жебеси 14:41. Сиздерге ноокатта рубльдүн курсу түшүптүр дейт негизи Кыргызстанда. Ноокатта кандай койду, курстарды көрөйлү. Байчун банк боюнча айтсак, доллар сатып алуу 87,10, евро 94,10, рубль болсо 0,90. Негизи рубльду көтөрүлдү дейт, эртең менен 90га түшкөн экен. Биякта рубльдүн курсуну коммерциялык Кыргызстан банк кое элек экен, доллар 87 бул жакта. Рубльдүн абалы мына ушундай болуп атат, туугандар, сабыр кылабыз эми. Дос Кредо банк кандай коюп тур? Сиздер менен чогуу көрөлүчү. Дос Кредо банк. Мынакей. Дос Кредо банкта рубль 0,92 экен, доллар 87, евро 94. Акча алмаштыруучу жер, обменниктер. Бул жакта рубль 0,90 болуп калыптыр, доллар болсо 87,10. Мына ушундай, туугандар, бүгүнкү ноокаттагы курстар. Азыр бул Азия банкта 92 коюшат, туугандар, бир болсо. Бул жакта дагы рубль 0,90 болуп турат. Коммерциялык Кыргызстан банк эми көтөрдү. Буюрса көтөрүлүп калат деген ниеттебиз. Ассалому алейкум, Москвада иштеп эмгектенип жүргөн туугандар. Биз Казакстан Москва кирди чыкты кызматтабыз. Бизде көбүнчө Toyota Alphard үлгүсүндөгү кенен жолго ыңгайлуу унаалар. Жолго документтериңиз туура эмес болсо, акысыз жасап беребиз. Жашоо шартка байланыштуу акчаңыз болбой калып кирип чыга албай жүрсөңүз, ал жагынан дагы жардам беребиз. +7 977 382 10 93, Шергазы мырза жооп берет.